Бишкектин Лифтастой көчөсүндөгү жумушчулар биржасында күн ушун деп башталат. Кара жумушу издегендерге жалданып, эмне жумуш колума тийсе ошону жасайм дегендердин көбү жүздөрүн жашырып сүйлөгөндөн катышат. Жумушуң жок жүргөнчө иштеп акча тапкандын эч уяты жок деген Умар Макеев айлыкка иштегенден көрө күнүмдүк тапканым көбүрөөк дейт. Стройкага көчөсү. Фирмаларга келет, фирмада ошо фирмалардын товарларын жүрөсүң да, жайында жакшы эле тапкандар табат, таппагандар таппайт. Умар ага өңдүү утурумдук жумуш издегендер көп. Жайкысын убактылуу жумуш издегендер дагы, жумуш берүүчүлөр дагы көп болуп, бул биржада тургандардын саны азая түшөт. Ал эми кышкысын көпчүлүк бош, ушул жерден жумуш издегендердин саны миңге жеткен учурлар болот. Бишкек шаарынын базарларындагы радио түйүндөр жумуш табуунун дагы бир жайына айланган. Мисалы, Ош базарында эле 10 жакын радио түйүн бар болсо, анын бирөөнө гана бир күндө 100 жакын жумуш издегендер кайрылат. Алардын көбүнчөсү ар кандай телөө кызматында жумуш издеп жүргөндөр. Автомойкага иштегенге балдар жана кыздар жумушка кабыл алынат. Радио түйүндүн айнегинде жумуш издегендер да, жумушчу издегендердин да дайындары эки жазылган. Бирок алардын көпчүлүгү ушул жерден табышып, макулдашуу жолу менен иштешип кетет. Өзгөчө идиш жууганга келет, официанткага келет, баняда иштегенге келет, строительмин деп келет, автомойкага көп келет. Гүлазык Садыкова жогорку билимдүү, кесиби экономист-бухгалтер. Бирок бир айдан бери жумуш издеп таппай, бүгүн жумушсуздар үчүн өтүп жаткан жарманкеге келген. Буга чейин иштеп жүргөм, бухгалтер болуп 4 жыл бала менен үйдө отуруп калдым. Бул жерге келсем, негизи бухгалтер кесибине вакансия жок экен, бир эле вакансия бар экен. Жарандарды ишке орноштуруу башкармалыгы мындай жол менен бир жылда 16 000 адамды жумуш менен камсыз кылды. Азыркы убакытта курулушта иштей турган жумушчулар жана тигүүчүлөр көбүрөөк талап кылынууда. Андан тышкары жай мезгилинде коомдук тамактануу жайларынан дагы жумушчуларга көп суроо талаптар түшөт. Бизге кайрылгандар дипломдору барлар, бул экономист менен юристтер болот да. Аларга жумуш кичине кыйыныраак табылат. Табылбайт десек да болот да. Анткени бүт эле жерде көрөсүздөр. Кыргызстанда жумушсуздук курчмас эле. Иликтөөлөргө караганда өлкө халкынын 8%'дан ашууну жумушсуздар. Бирок бейөкмөт уюмдар бул көрсөткүч 20%'дан ашаарын айтышат. Айжан Омолдошова, Азамат Кыдыр Токтоев, Коомдук, Биринчи канал.